Токтогулдай ырчы бол, Толубайдай сынчы бол деген сөз бул бекеринен чыккан эмес. Ой, эмне чөп экен дедиле. Карап көрүп алып, мурдуңду урайын, жогот, уят болот, жогот. Бул деген өкмөттүкү. Да сон сүйрөп келгем деп эптеп септепчи. Анан кетип атканда кантип ошону сүйрөп жеткирген эсимде жок да. Муну алганга болбойт, жегенге болбойт дегенге үйрөткөн экен көрсө. Арам жедирбей. Ушул балам оокатчыл. Карасаң, тетигин Бизди багат. Бизди ушинтип багат. Сөздөн эмен ошону бир сөз менен апарып көзүмө жаш алып, ыйлап чалап ала. Кичинемде 1-класска баргандан баштап мен айтчымын, мен артист болом дечим. Сүйүүнүн көзү көр. Жөн эле мындай башпак көрүп коеюн дедим да. Ассаламу алейкум, арыбаңыздар, урматтуу Билик подкасттын көрүүчүлөрү. Бүгүн сиздер менен эфирде Улан Абдикерим, бизнес коуч. Бүгүн коногубуз Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген артист Айбек Карымов агабыз. Айбек байке, кош келипсиз. Кыйналбай келип алдыңыз. Маанайыңыз кандай, ден соолугуңуз кандай, жакшы жүрөсүзбү? Алдын ала айтып коеюн. Элдер деле мен үнүмдү угуп жүргөн угарман көрөрмандарым бар. İçine bir cümle olup ün жагыма тамагыма суук тийип, ошону дарыланып жүргөм. Бирок баягы белгиленип калгандан кийин айла жок келдим аракет кылып. Анан эми себеби үнүм өзгөрүп турат да, ошонун алдын ала айтып коеюн, буга эмне болгон? Үнүн жутуп алып турго дешпесин деп атам да. Эми жашоодо ар кандай болот? Сиз өзүңүз аткаруучусуз, мыкты аткаруучусуз, элдин баары билет сиздин булбулдай болгон үнүңүз бар экенин. Анан негизги максаты, подкасттын максаты сизге окшогон ийгилик жараткан жашоодо бир акылман адамдар менен, бир даанышман келечектеги адамдар менен алардын сырлары, ийгиликке жеткен сырлары деги эле кеп кеңештерин ошо элге жеткирүү биздин максат. Сизди көпчүлүгү Токтогулдун, айтылуу Токтогулдун кулуну катары таанышат. Мен сиздин улуу чоң урууңузду, кичи урууңузду, деги эле жети атаңыз жөнүндө бир аз кыскача маалымат бере кетсеңиз. Эми негизинен уруун азыр илгери уруу жөнүндө эч ким деле кеп кылбай эле көп деле ишибиз жок болчу. Анан эми 50дөн ашкандан кийин себеби бизди ата бабаларыбыз анча мынча тарбиялап өткөн, чоң атанын колунда чоңойгом да. Ошон үчүн уруум чоң, өзүмдүн уруум басыс экен. Басыс. Байке болот экенсиз. Басыстын Кылыч тамга деген уруусунан экенмин. Эми тагдыр. Бирок мен Боргемик деген Сарунун Боргемик уруусунун тарбиясын алып чоңойдум. Токтогулда чоңойдум, Токтогулда төрөлүп, Токтогулда чоңойдум. Мен азыр өзүмдү эки уруунун уулумун деп эсептеп кетем да, себеби өзүмдүн ата бабамдын уруусу басыс болгону менен Сарунун Боргемигинин колунда чоңойгондой мен алар менен дагы булар менен да тыгыз катышта. Себеби ушундай экен да, бала тапкандыкы эмес, баккандыкы дейт экен да. Мени Боргемик уруусу багып чоңойткондон кийин мен көбүнчө ошо Боргемиктен дагы мен эч жака кете албайм да. Көрөдү. Анда эмесе сиз өзүңүз ийгилик жөнүндө, ийгилик деген эмне деги эле өзүңүздү ийгиликтүү адаммын деп эсептейсизби? Ошого бир жооп берсеңиз. Мен минтип айтар элем да бул сурооңузга. Мен өзүмдүн бир китебимде чыгаргамда бул бакыт ээрчиткен обондор депчи. Менин өзүмдүн Кудай берген ушу таланттым, обончулук өнөрүм мени бакытка, ийгиликке жетеледи да. Ошон үчүн бакытка жетелеген, ийгиликке жетелеген мен чыгармачылыгымда. Ошон үчүн мен өзүмдү ийгиликтүү адамдардын катарына кошо алам деп ойлойм. Себеби чыгармачылыкта ушу элге таанылып, анан ошол чыгармачылык деген бул азыркы учурда шоу бизнеске аралашып, ошол шоу бизнестин дагы өзүнүн жазылбаган мыйзамдары бар да.
шоу бизнес жөнүндө ар кандай бир кандайдыр бир жанагындай бир окуулар жок. Көп деле ушул учурда шоу бизнес жөнүндө лекциялар окулбайт. Же болбосо ырчыларды шоу бизнеске эч ким даярдабайт. Байкуштар өзүбүзчө мындай из издеп, жол издеп, жакшы убон, жакшы аранжировка, жакшы элге жага турган бир чыгарманы жаратып тартуулап, ошонун негизинде шоу бизнеске аралашып, шоу чөйрөгө аралашып жүрөбүз да. Ошон үчүн бул шоу бизнес ийгиликтин бир бутагы да. Бизнес демекчи, бизнестин ар кандай тармактары бар да. Ооба шоу бизнес мунун дагы бир сиз айткандай көп бизге билелек жагы бар. Мындан ары да Кудай буйрса билсек керек да келечекте, менин оюмча. Анан кийинки суроом мындай болгон татта, жердин касиети бар экен, элдин касиети бар дейт, суунун касиети бар дейт да. Деги эле сиздин ушул ийгилик жаратууда ушул үч нерсенин кайсысы көбүрөөк таасир берди? Эми жердин касиети, мен Токтогул районунда керемет ушу Кетмен төбөдө төрөлүп калганыма дагы сыймыктанам. Анан өзүңүз билесиз, Токтогул өрөөнүнөн, Кетмен төрөөнүнөн таланттарга бай келет эмеспизби? Таланттарды Кудай берген, анын бирөөлөр эми ар ким ар кандай айтат, эми анан ушундай суусу таза, абасы таза дейт. Анда ага мен кошулам. Бирок ал жерде эң бир бизге бир жакшылыкка сүйрөгөн, касиеттүү Токтогул атанын жер деген жери да. Токтогулдай ырчы бол, Толубайдай сынчы бол деген сөз бул бекеринен чыккан эмес да. Абасы таза, туура. Жердин касиети ушул. Суунун касиети деген түшүнүктүү, айтпаса да тоонун булагынан ичип чоңойдук дегендей. Андан башка мисалы сөздүн да касиети бар. Сөздүн касиети бар. Канчалык сен бала чагыңда эмнени эңсеп, ошону тилек кылып, мен ырчы болом деп, мен кичинемде 1-класска баргандан баштап мен айтчумун, мен артист болом дечимин. Анан бир нерсени эстетип бирдиң да сен. Могу жердин касиети, касиеттер жөнүндө бир нерсени эстетип бирдиң да. Мен бир мезгилде или 6-же же 7-чи класс болсом керек. Мектептен чуркап келсем, биздин үйдүн, биз жашаган тамдын аркасында төштөн кулап түшкөн, көп жылдар бою жаткан таштар бар эле да. Анан чоң энем байкуш ошол тамдын аркасындагы таштарды оодарып жүрүптүр. Анан тестиер баламын, тили карак. Чакылдап барып апаман сурап атам, чоң апамды апа дейт элем да. Чоң апаман, апа эмне тезектерип жүрөсүзбү дедим. Мүмкүн мен тезектерип жүрөбү деп ойлодум. Анан карасам таштарды эле аңтарып жүрөт мындай элечи. Анан апам эмне кылтасыз десем, желкемен сылап, башыман сылап туруп анан, ай балам, ошо кылымдап жаткан таштын дейт, асты бир бөлүгү кылымдап күн көрбөйт дейт. Мен ошол таштардын күн көрбөгөн бетин күн көрсөтүп жүрөм. Анан десем, ошол таштардын күн көрбөгөн бети күн көрүп, сообушу балдарым силерге тийсин, өзгөчө сага тийсин балам деп тилек кылып, көрсө ошону оодарып жүрчү экен. Анан азыр эстеп бул притча деп, орусчасы притча деп, же болбосо бизде ырым-жырым деп айтылабы, ушундай нерселер экен да. Ошо окшогон нерселерди көп кылып, көп айтып жүргөн кемпир чалдын колунда чоңойгонум да. Мүмкүн ошонун касиеттери, ошонун бир учкундары тийдиби дейм да. Сонун карасаңыздар, тилек деген кыргыздын сөзү, тилдик, сөздү байкап сүйлөйт. Карасаңыз кыргызда айткан ойлонбой сүйлөгөн 10 ооруга жолугат демекчи. Ошол эмнени айтса, ошол нерсе болот экен да жашоодо. Ошону айткысы келип аткан экен да. Туп-туура. Кече Түгөлбай Казаков агамдын концертине барып,
көп жылдан бери концертке деле кирбейт экенмин да, мындай өзүбүз концерт коюп тиги көшөгөнүн аркасынан көчү экенбиз. Кече залга отуруп алып, сонун болуп концерт көрдүм да, чок ортосуна отуруп алып. Ошондо Түгелбай аке айтып атат да, могулыр дейт, баланча түгүнчөйүп, ал киши көзү жок өтүп кеткен дейт. Эгерде мүмкүн болсо ушуну түгөм, сен ушуну үйрөнүп алып ырдап жүрчү. Сен багын ачып, сен ырың болуп калат, ырдай берчи деп бир 2-3 ырды ырдап берди да. Авторлору башка, бу дүйнөдө жок да. Анан ал киши айтып атпайбы? Карасаң дейт, ошол ырды мага берип, не болсо да сен үйрөнүп калчы деген сөзүн үчүн мен үйрөнүп калдым. Анан ошол кишилер өтүп кетти дейт. Ошон үчүн ал киши ошол жерде айтып, сахнада, чоң сахнада элге айтып атат. Дайыма ушундай сөздү айтпайлычы дейт. Колдон келсе көп жашайлы, жакшылыктарды көрөлү, элим менен чогулолу деген жакшы тилектерди көп айтып эме кылсак дейт. Бул сөздүн күчү же сөздүн касиети дейт да. Сонун. Карасаңыз, ошодан айтып атпайсызбы? Улуулардын сапаты, урпактардын канаты деп. Кыргыз айтат го. Не демекчибиз? Карасаңыз, ушул сөздүн төркүнүндө алып карап айтып атпайсыз, апаңыз, чоң апаңыз ташты оодарган экен депчи. Ошо кырымдап көрбөгөн бети дагы күн көрсүн деп. Кээде биз буддаларды таң калабыз да, чымынды өлтүрбөйт экен, кумурсканы өлтүрбөйт деп. Кыргыздын даанышмандыгын карасаңыз, ушул таштын дагы бир бети болсо дагы күн көрсүн деп, керек болсо жансыз нерсеге дагы ушундай астейил табиятка мамиле кылган эл экенбиз да көрсө. Андыктан ушул нерсени айтып атып, мен эмнени сизден сурагым келип атат да. Ушул аталар, чоң аталарыңыздан, чоң апаларыңыздан кандай сапаттарды алдыңыз? Анан ошол сапаттарды урпактарга, балдарыңызга өткөзө алдыңызбы? Мен дагы бир болгон окуя айтып берейин сизге. 7-чи же 6-чы, 7-чи класста болсом керек. Жайлоодобуз, чоң жолдун боюнда жашайбыз. Биздин жайлоодон сырылдаган автоунаалар чөп ташып, жана колхоздун пресс түктөп коебуз азыркы тил менен. Пресс чөбүн жүктөп алышып, сарайга нары бери шуулдап өтүп турат. Ошол жолдун боюнда биздин боз үйүбүз турат. 100 метр, 150 метр. Анан мен чоң атам менен чоң энем ушу или малга кетти же бие сааганы кеттиби, чөп жүктөп бараткан машиненин үстүнөн бир түк чөп түшүп калды. Жерге. Кулап түшүп калды. Ошондой жүгүрүп бардым. Бир жипти алып туруп, экиз анда зым менен пресстечи. Жаш баласыз өзү. Өзүм ушу пресстичи 20 килограмм зорго сүйрөп аткандан кийин, ошондо мен ушу 6-7 класс, 6 класс болсом керек. Ошону жип менен байлап алып туруп, дырылдатып, эптеп сүйрөп келип туруп, боз үйдүн аркасына бекитип койдум. Бекитип койдум да анан отурдум. Ата-энем, апамдар, атамдар келишти эле. Апа, мен бир чөп алып келип койдум. Мояка деп туруп көрсөттүм. Не чөп? Мындай катуу, мындай сүйлөгөн кемпир болчу апам. Ой, эмне чөп экен дедиле. Карап көрүп алып, мурдуңду урайын, жогот, уят болот, жогот. Бул деген өкмөттүкү. Муну алганың туура эмес, апарып кой ордуна деп туруп, ушундай бир заар менен урушты эле. Келатканда сон сүйрөп келгем деп эптеп септепчи. Анан кетип атканда кантип ошону сүйрөп жеткирген эсимде жок да. Ушундай коркконунан сүйрөп апарып туруп, кайер кетти, ушса алган жериме апарып коюп койдум да. Мен муну менен эмнени айткым келет? Көрдүңүзбү? Бизди ата энелерибиз бул өкмөттүкү тийбе. Муну алганга болбойт, жегенге болбойт дегенге үйрөткөн экен көрсө. Арам жедирбей. Азыркы мен ал учурда мен ойлогом, апам мени алкайт болуш керек. Садагаң кетейин, ушул балам оокатчыл. Карасаң, тетигин алып келип, бизди ушинтип багат деп. Көрдүңбү? Сөздөн мен ошону бир сөз менен апарып көзүмө жаш алып, ыйлап чалап ала. Ыза болуп апарып ордуна коюп келгеним эсимде да. Анан эми азыркылар жанагы коррупционерлер кайдан чыгат? Мүмкүн алардын ата энеси андай тарбия бербесе керек да.
мүмкүн. Биз бала чакабызга ушундай көп нерсени айтышыбыз керек. Азыртаданчы балам бул тиги кошунаныкы, бул өкмөттүкү, муну тийгенге болбойт, муну алганга болбойт, бул арам, арам оокат болот, муну кайра ордуна апарып кой деп үйрөтүшүбүз керек экен да, дурса. Туура айтасыз. Вот мен сиздин жанагы берген сурооңузга ата энеңизден эмне тарбия алдыңыз дегеним ушул. Чоң атам айтчы да, балам уурулук кылба, ушак айтпа, адам өлтүрбө, бирөөнүн эмгегин жебе деген. Өзүм ачка отурсам дагы, могу анча мынча бизнесте жүрсөм, мен бир дагы балдарымдын, менде иштеген жумушчуларымдын айлык маяналарын мен дайыма айтчумун. Мен ачка болсом да силер анан салык убагында төлөнүш керек деп. Биз ошондой болушубуз керек да. Кудай буйруса карасаңыз, сиз айтып атпайсызбы, эң негизгиси арам менен адалдын айырмасын балдарга үйрөтүү. Бирөөнүкүн албай, бул болбойт, бул жукпайт деген сыяктуу, анан балдарга азайып айтып атасыз, ошо билим тармагында ошо басым жасаш керек экенин айтып атасыз да. Ушундай бул бала бакчадан баштала турган нерсе экен да. Эгер ата энебиз ушундай акыл насаат айта албаса, эч болбосо биздин бала чака неберелерибиз бала бакчадан ушуга окшогон соцройликтерди идеология мына жерине коюш керек да, кулагына коюш керек. Бала кезинен ошол бала бакчадагы балага ошол нерсени бериш керек да, мамлекет деңгээлде. Туп-туура. Эң сонун айтасыз. Мен бир сапарда Гапыр Мадаминов агай тааныйсыз да. Гапыр агайдыбы? Гапыр агайды. Сөзсүз. Ушул кишинин бир сөзүн эстеп атам. Эгер дейт 40 жашка чейин эр жигит элге таанылса дейт, энеси мыкты деген да. Эгерде 40 жаштан кийин элге таанылса, анда алган жары жакшы деп айткан уккам да. Ошондо сиздин энеңиз, өзүңүз баккан чоң энеңиз мыкты адам болуптур да. Менин чоң энем, чоң атам булар бир сүйлөмгө эч болбосо бир макал лакапты кошуп кетпесе болбойт эле. Ушундай кылып сүйлөгөн кемпир чал эле да, негизинен. Сиздин жазууларыңызды угуп, мен берген маектериңизди уксам, ошол жерде көбүнчөсү ушул аял эркек маселесине келгенде сиздин көп ачыкка чыгаргыңыз келбей атат да. Демек, ошол жерде бир сизде бир маселе, эне менен болгон маселени көрүп атам да. Көбүнчө энеси менен тил табыша албаган эркектер кийин аялы менен да тил табыша албайт экен да. Бул факты да. Мен көптөгөн анализдер жаздым да. Ошондуктан мен мүмкүн сиз энеңиз менен, мүмкүн баккан эмес, тапкан энеңиз менен мамилеңиз келишпей жүргөн жокпу деген. Жок, мындай. Бул нерсе мындай да. Мен өзүм төрөгөн апам менен өзү төрөгөн апам менен атам илгери эле жашабай алган учурда мен өзүмчө кемпир чалдын колунда чоңоюп атпаймынбы? Бул деген мен үчүн бир жакшы нерсе болгон экен деп ойлойм да. Мен келечегим жакшы болуптур деп ойлойм. Себеби мен бага кемпир чал ушунчалык терең, ушунчалык жакшы тарбия бериптир деп ойлойм. Апам өзүм төрөгөн апам өзүнүн турмушу, бирок мен ал апам менен ортобузда ишти эле мындай ызы чуу же жаман көрүү деген сезим жок. Себеби ал мени 9 ай эмне болгон күндө да курсаганда көтөргөн да. Ушул күнгө чейин эле кадимкидей апам менен катышам, атам менен катышам. Бир гана нерсе мындай да, мындай нерсе болот да. Менин ушу баккан, чоңойткон, эмчегин эмип чоңойгон апаларым бар да. Болгон да. Ошолордун көзү өтүп кеткенче мен эч качан өзүмдүн апама өтө жакындай албадым. Себеби көңүлү ооруп калбаш керек. Көңүлү эрте эле өлүп алмак да, чынын айтканда. Көңүлү ооруп калмага туура айтасыз. Үзүркан деген апам мына 2 жарым жыл болду бул дүйнөдөн өткөнүнөчү. Даже 3 жыл болуп калды окшойт. Ошол апам мен айылда турат эле.
мен шаардан айылга барганда башыма суу айлантып, чачып түкүрүп, бир айда бир жолу барамбы, 2 жолу барамбы, же бир жылда 3 жолу барам, бир жолу барсам деле, ап келгиле, Айбек келди, бир кой сойгула, же улагың сой, козуң сой койгула деп эле коюңузчу десем болбойлу, ушинтип алканып эле мен өмүрүмдү төлөп турган апамды эртерээк өлтүрүп албайын деп мен көп өзүмдү төрөгөн апам менен мурунку өзүмдүн жанагы биологический туугандарым менен качпай жүрдүм, барбай жүрдүм. Себеби мен баккан апам аябай больно болмок да, аябай ушунчалык катуу тиймек да. Түшүнүктүү да, Айбек байке. Мен негизгине билгим келип атканы, сиздин төрөгөн апаңызга таарынычыңыз жок да? Жок. Болду, ошону эле билейин дедим деген. Себеби дегенде түпкү аң сезимдечи, түпкүрдө туюмда ошол калып калат экен, таарыныч мени бакпай койгон, берип койгон деген. Анан кийин ошондой тагдыларды көрдүм да. Мен наоборот ошо берип койгондоруна сүйүнүп жүрөм. Мүмкүн мен өзүмдүн апам менен чоңоюп калсам, эрке талтаң болуп, тиги мээнеттин эмне экенин, нандын эмне экенин, нан оңго каяктан табылат аны билбей талтаңдап жүрүп бир көчөдө көчө баласы болуп калсам эмне болот эле? Ар бир нерсенин артында жакшы нерсеси бар экен айтып атасыз да. Ошон үчүн бар го сөз. Бир жамандык же бир ишке ашпаган нерсенин артында дайыма жакшылык турат деп мындай үмүт кылып жашашыбыз керек да. Туура айтасыз. Туура. Анда эмесе кийинки суроону мен сизге сизди угуп отуруп маектериңизде бир нерсени байкадым да, өзүңүз айткандай сиз чечкиндүү адам экенсиз да. Деги эле ушул мен жана психология тармагында жан дүйнөсү, адам жан дүйнөсүнө кызыккан адам катары көпчүлүк чыгармачыл адамдарда ушул жок да. Анан бирден бир мен ойлойм да, ушул бирден бир себеби ушул сиздин бизнеске, бир аз саясатка аралашканыңыздын себеби ушулбу деп ойлойм да. Кандай экен, деги эле сизде мындай жан дүйнөсү назик, чыгармачыл адам катары ошо бизнес, саясат көңүлүңүздү оорутуп койгон жокпу? Негизи мен саясатты да челип көрдүм да. Өзү адам баласы болгондон кийин бүт нерсени мындай башпагы көрүп коюш керек экен да. бир эме бар го, бир болгон окуя болуш керек. Эй, аяка эмне бардың, маяка эмне бардың десе. Жөн эле мындай башпак көрүп коеюн дедим да деген сыяктуу эле. Барып мен укканданчы бир көргөн жакшы да. Бардык нерсе. Туурабы? Туура, кыргызда ошол. Биринчи бизнесин айтайынбы? Мен чыгармачылыктан эмес, сахнадан кеттим деп концерт койдум да. Анан кеттим. Себеби ошол учурда мен бизнеске кичинеден аралашып жүргөм. Бир жакшы фирмаларым, курулуш фирмалары, анан ушундай поставка деп коет эми, бияктан Кыргызстанга көптөгөн техникаларды алып келип, ушул жаатка кичине бир бутумду салып баштаганда, бир кадамды алып баштаганда, чыгармачылык экөөнү параллель алып кетиш, сахна экөөнү алып кетиш кыйынга турду. Бирок сразу жерден кестим дагы, сахнаны токтотуп турайын дедим да, концерт берип коштошуп бизнеске кеттим. Кыргызстанда мени жаман көрүшө берсин, бирок буга чейин мурунку президенттердин учурунда иштедим да мен эми көбүнчөчү. Кыргызстанда бизнести өнүктүрүү үчүн бир жакшы шарттар жок экенин билдим да ал жактан. Ошол учурда? Ошол учурда. Азыркыды айта албайбыз. Азыр келип аны дагы кичине айтып кетем. Ал учурда эмне? Чиновниктер менен, госслужащийлер менен баары бир бизнесте кагылышасың да. Ошолор менен сүйлөшүүгө, ошолор менен учурашууга көп жерден учурашасың. Салык боюнча учурашасың. Бир тендерлер боюнча учурашасың. Кол коюш керек жерлер болот. Бул ишти бүтүрүш керек, бирди кол коюш керек. Бүт баары пара менен, шапка менен. Мен канча жерде иштедим.
билбейм бир 2 бир 3 жерден мен Айбек Карымтурбаев деп сыйлап учурашып жөн эле кол койгон күндөр болду. Жок эмес. Жакшы адамдар бар да. Туура. Жакшы адамдар, түшүнүктүү адамдар бар. А бирок көбүнчө бүт жерде бюрократизм. Бюрократия. Көчүгүн көтөрбөйт чиновниктерин. Тиякта президент отуруп алып какшап деген минтип атканы менен бер жактагы муну 3-чү звенодогу, например, райондук деңгээлде, айылдык деңгээлдеги чиновниктер эч качан аны укпайт. Ал өзүнүн ишин жүргүзөт. Көнүп калган адатын. Көнүп калган адатын. Азыркы учурда жанагы улам тиги кармалыптыр, бул кармалыптыр деп эле күндө эле интернеттен минтип эле чыгып атпайбы? Ошонун баары, ошолордун баарынан мына секин тазаланып келет окшойбуз да. Бирок мен уже бизнестен кетип калгам. Жададым да. Чын айтайын, жадатат. Ишин жүрүшпөйт. Ушул күнгө чейин мына бизнестен кеткениме бир 3 жыл болду, 5 жыл болду. Акыркы коюлган лифт койгон компаниям бар эле. Ошол акыркы койгон 6 лифти 6 жылдан бери кабыл албай какшатып отурган чиновниктер бар. Мэрияда отурушат. Элдер ал лифттерди, например, колдонуп иштетип атканына 6 жыл болду. Иштеп атат. Ой, сонун без кынтыксыз иштеп, ошону мен 6 жыл бекер обслуживание кылдым. Ошол лифти карадым, май сайын карап. А булар отурушат да спор. Мына бүгүн эрте менен 6 жылдын ичинде бүгүн документтерин колума алдым. Бүгүн эксплуатация берилди деп. Эми берилди. 6 жыл ошону кайтардым. Ушундай өлкөдө анан бизнес бакшы, мына биздин президенттерибиз какшап эле келген. Ишкерлерди колдогула деген канчалаган указдар чыгып атат. Ошону уруп ойногон чиновниктер бар. Аттарын айтпай эле коеюн, бирок өздөрү ушу мен сүйлөгөнүм көрсө булар деп өзүнүн ээсин табат да бул сөздөрчү. Ушу окшогон нерселер тургандыгы үчүн бизде орто жана чакан бизнестин аксап атканы ошол. Себеби ушул. Бир эле башка себеби жок. Качан чиновниктердин баарын жүрөгүнө ыйман берип, патриотизм кичине ыроо болуп могу жерге. Ошенткенде гана биздин орто чакан бизнес өнүгүп, анан кийин өкмөттүн бюджетине акча түшүп, бизнестерге жарык жол гана ачылат. Орто жана чакан бизнести өнүктүрүү үчүн эмне кылыш керек? Азыр бир павильон, бир торговый павильон же чаштарач ачайын десеңиз, сиз 2 ай чуркайсыз. 2 ай чуркайсыз. Место жайды орнуңуз бар деп коеюн. Павильонду чыкытып койдуңуз. Ага уруксаат, кагаздарычы моунча. Могу 5 кол менен санасаң жетпейт. Светти алып, свет коесуң да, моун жаркырат свет коюп, суу чыгарыш үчүн бүт ошонун баарына жүгүрүп, бутуң жерге тийбей, кабинеттен кабинетке жүрүп, эптеп, кол койгон жерден кол коюп, акча берген жерден акча берип кол коюп бүтүрүп, анан кийин бизнес ачасың. Ушул өлкөдө ушундай өлкөдө кантип анан орто жана чакан бизнес өнүгүш мүмкүн. Башка өлкөлөрдөн ойлонуш керек. Мен ушуну көп жерде айтып деп жүрөм да. Бизге бир мекеме ачыш керек. Сиз чакан бизнестен бир нерсе ача турган болсоңуз, сиз ошол жерге барып, төлөй турган акчаны өкмөткө төлөп, бир жерде. Барып туруп берип койдуңуз, төлөдүңүз. Мына акчам бар, счетумда, банкымда акча бар, мен бизнес проектим могул деп таштап туруп эме кылып койсоңуз, документтердин баарын өздөрү бүтүрүп, жанагы уруксат берүү, разрешительный документтердин баарын топтоп алып келип туруп, бир 15 күндөн кийин сиз келип, ошол документти алып барып туруп, бүт нерселер жасап туруп иштей бере турган деңгээлге жеткенде орто жана чакан бизнес өнүгөт. Мына азыр ушул жерден кайрылып айтып коеюн өкмөткө, ансыз ишкерлерге шарт түзүү деген бул жөн эле указды чыгарып туруп, ишкерлерди колдогула деп коюу эмес. Ишкерлерге шарт түзүү, бизнес, орто жана чакан бизнести колдоо үчүн бир очок таап, ошол жерге бүт документтештирип, баарын бүтүрүп туруп, колуна берип туруп, давай гуляй Вася, иште деп койсо, ошол да бул башка нерсе. Анда ошондо салыгын төлөп,
сибетин төлөп, суусун төлөп, келип ишти кыла берет да. Ушул нерсеге өтүшүбүз керек деп ойлойм. Кыргыз эли, Айбек байке, кыргыз эли негизи берешен элбиз го. Берешен элбиз, чын эле ушундай шарт түзүлсө, мен ойлойм ар бир эле жаран, ар бир эле ишкер бөлүшүүгө даяр деп айтып атасыз да. Туура. Болгон эле алга шарт түзүп бериш керек деген. Шарт. Эми Кудай буйрса, биз дагы ошондой бир бирикмелер бар, ассоциациялар бар, ошолор айтылып атат. Азыр Кудай буйрса жетип атат өкмөткө чейин. Ниет кылып турсак кандай дейсизби дегенде айтат го, жакшы сөздүн артында гана жакшы иш болот депчи. Эми мен ушул жерден айтат элем да, мисалы биз деле ырчыбызбы, кимбиз, обончумунбуз же ким болгон күндө дагычы жүрөгүбүз ооруйт да мекен үчүн. Мекен үчүн жүрөк оорумак тургай көзүбүздөн жаш чыгат. Кээде мына азыркы учурда азыркы бийликтин кылып аткан жакшы нерселер көп болот го. Ушуну көрүп алып, бул мындан кубанычтан көзгө жаш алабыз да. үмүт бар да. Үмүт бар, келатат. Кээде ойлоп жүрөсүң, тетигил, тетигил ушу элдин эмгегин жеп жүрүп байып алды эле. Кудай шуну жаза кылса экен деп жүргөндө, азыр именно ошол алып келип туруп ошонун бүт баарын кустуруп, сонун кылып туруп элдин байлыктарын, илгертен жеген байлыктарын казынага салып берип атканын көрүп, бар экен го, Кудай бар экен го деп калып атпайлыбы? Анан эми оозубузду куучоп менен артыбашыбыз керек. Саясатка биз таасир бере албайт экенбиз. Мен саясатты айтпай калдым, Ошо таасир бере албайт экенбиз, ошону айтайын деп аткам. Айбек байке, саясатка биз таасир беребиз деп аракет кылат экенбиз. Бирок кээде ал саясатчы болуш үчүн бир жөндөм болсо керек да. Анан сиз өзүңүз ошо саясатка аралашам деп бир тоскоолдуктарга кабыл болгон жоксузбу деп айтайын дегем да. Мен саясатка бардым. Саясатка барып, бирөөс 2 жолу бардым. Анан мен ал жактан саясатка барам деп мындай запкы жеп алдым да. Ошол учурда эл деле билет, булчу ачык эле тема болуп калган. Себеби мен ошол учурда жанагындай комустумду алып туруп, ошол учурда бир президентке байланышкан. Президентке деле байланышып эмес, бир ачык бир замана деген чыгармамды ырдап туруп, бийлик ээлерине ошолорго багыштап туруп ырдап койдум беле. Мелисет бир эле ырчым болчумун ошондон. Бирок мен ал жерде ошол кишинин деле аты айтылган эмес, бирок өздөрүн таап алыптыр да ошол жактанчы. Сөз ээсин таап. Сөз ээсин таап алган да, ошон үчүн мага кичине фас деди эле. 2 сутка камалып да чыккам мен. Ошо буйрутманын артында. Анан көрдүм. Эми саясатка барып көрүп чыкканым абдан жакшы болду. Экинчи барбайм. Ошол чечим, сиздин чечимиңиз мындан ары ал нерсеге аралашпайм деген болгон экен да. Мен кээде айтып атпаймынбы, ошол адамдар өзүнүн табиятын билбей туруп ошол нерсеге барып алат да. Ошону айтайын дегем да. Ошол жакка барып көңүлүбүз калганы көрүнүп турат да. Эми бирок анын артында да жана биз айткан бир жакшы нерселер жазылган экен да анын артында. Может бир депутатка коем дедиңизби, ошентип бир иштерди бүтүрүпсүз да. Адагы себепкер болуп калгандыр мүмкүн ушул нерселерге. Да, башка көрдүм да, түшүндүм да. Андан кийин тияктуу көрдүм, биякты көрдүм, бирок эми бизнес деген баары бир жакшы. Азыркы учурда бир кыйла бизнесмендерге жол ачылып калды да. Эми бизнесмен дебейличи, жеке ишкерлерге кичине болсо да баягы көчүгүн көтөрбөгөндөр сестенип, ордунан тура калып, жакшыраак мамиле кыла баштады да. Бир учурда ишкерлер деген буларды только сааш керек. Мындан бар да, мында жеш керек, муну тонош керек. Бир жерге кол койбой койсоң,
келет да каяка куда денется дегендерчи. То есть ушундай түшүнүк болуп калган биздин элде. Ошол ишкерлик кылып атса демек уурдап атат, мындан алыш керек деген бир чиновниктерде көз караш бар эле. Бар болчу. Эми Кудай буйрса ушул нерсе жокко чыкса экен, мен дагы ошо Кудайдан тилегеним ошол. Бизнес кыла турган адамдарга ушул тармакка баш багып чыккан адам катары эмне кеңеш берет элеңиз? Деги эле бизнеске билим алып барган жакшыбы же жөн эле бара берген жакшыбы? Ушул бир көз карашыңызды айтып койсоңуз. Негизинен ишкерлик деген окуп барса албетте жакшы го. Кандай тармак болбосун билим деген бийиктикке жете элейт да. Билим деген бийиктикке жете элейт. А бирок бизнес деген бул мындай талант десем, способностьтун кыргызчасы болгондо, мындай бул мүмкүнчүлүк, ишкерлик деген бир өзүнчө бир талант го дейм. Буга мисалы мен көйлөп элем аябай эле бир ал учурда илгерки учурларда ишкерлик боюнча окуулар бар беле жок беле билбейм, бирок эң жөнөкөй эле нерседен жакшы нерсени жараткан мисалы табыл деген бир дейп тарыхта калды го. Көрдүңбү? Мына бул жаратмандык да. Жаратмандык, ишкерлик деген бул жаратман адамдардын колунан көп келет да. Анан бизнесте ар кандай тоскоолдуктар көп болот. Ошолордон өтүш керек. Ошолордон өтө албай канчалаган бизнес ишкерлерибизчи жадаганда таштап коюп жүргөн мурунку учурлардачы. Азыр билбейм. Азыр бизнес кылыш, ишкерлик кылыш бир кыйла жөнөкөйлөнүп калды да. Себеби шарттар мурун жөн эле указ боюнча калып калса, азыр уже бизнеске жолтоо кылчу адамдар сестенип калды. Коркуп, кичине жоопкерчиликти сезип калышты. Ошондуктан азыркы ишкерлерге кеңеш берет элем. Коркпош керек. Бизнесте эгер жалтаңдап коркпошуң керек. Бир же эки же үч тармакты тандап алсаң, бар жогуна параллельно киребеш керек. Бирөөсү сөзсүз 4 тармактын бирөөсү же экөөсү сөзсүз иштеп кетет да. Ошо коркок адам бизнес кыла албайт. Чечкинсиз адам бизнес кыла албайт. Акчасын монтуп кармап коркуп жүрүп өтүп кетет да. Орустардын жакшы макалы бар го. Кто не пробует, тот шампанский пьет. Или шампанский жөнүндөчү. Ошондой кадамга барыш керек да. Бакыт, анан бактылуулук жөнүндө бир эки ооз сөз айтып койсоңуз. Эми бакыт деген мен өткөндө бир нерсени айттым да, бир чоң апама айттым да. Бакыт деген акча эмес. Бакыт деген бир жөнөкөй эле көзүрмемдер го дейм да. Көзүрмемдер. Бакыт деген сен жөнүндө, сен ийгиликтериң жөнүндө бирөө жакшы сөз айтып сага эме. Мисалы мен үчүн ошол бакыт. Мен бир жакшы чыгарма жаратып, ошону элге түмөлөй деп ошондон рахат алып угуп турса, бул мен үчүн бакыт. Бир кемпир апам тиммеле небере чеберелери менен дасторкон жайып алып отуруптур. Анан мага келем сүйлөп кой дедиле, мен айттым. Сүйлөгөндө айттым. Апа дедим, бакыт десе акчаны ойлойбуз, тигин ойлойбуз, муну ойлойбуз. Тиги жакшы сулуу катын алсак, ошол бактылуу экөө жакшы жасап калса бакыт дейбиз. Бакыт монундан өткөн бакыт бар сиз үчүн. Бара сиз дасторконуңуздан неберелериңиз этеңизди тебелеп жүрөт. Туурабы, апа дедим. Муну балаңыз менен кызыңызды балаңыз менен келиңизди үйлөгөндө канча адамдар бата берип, бата тилеп, тойдо бата алгансыз, туурабы? Туура, айланайын, туура дейт. Вот ошонун баары бата кабыл болду деген ушул экен, апа. Ошонун бата сиз бактылуусуз. Бакытты асмандан издебе, өзүңдөн изде бакыт. Сен жакшы иш кылсаң,
жаратмандык кылсаң, ошол бакыт да. Эң сонун Айбек байке сизге чоң ыраазычылык. Ушундай алтындай болгон убактыңызды, ден соолугуңузга карабай бүгүн ушинтип биздин чакыруубузга баш тартпай келип бергениңиз үчүн сизге дагы мен келечекте бир жакшы нерселерди деги эле азыр айтмакчы, көз ирмемдерде бактылуулукка байланыштуу көз ирмемдер көп болушун мен каалайм. Силерге бар болуңуз, көп жашаңыз. Кыргыз элине ушундай аттын кашкасындай болуп таанылып, даанышман бир ак сакалы жайкалган карыя болуңуз. Бар болуңуз. Ошого жете эле. Бар болуңуз. Рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен Билик подкасты болду. Сөзүмдүн аягында айтарым, бакыт өзүңдө, өзгөлөрдөн издебе. Бар болуңуздар. Жолугушканча.